92 жаштагы америкалык Джек Стефан Экинчи дүйнөлүк согуштун ардагери. Анын достору Джектен мындай кадамга баруусун күткөн эмес. I said, "God Биз сени ылдыйда күтүп турабыз дегенмин. Эмне кереги бар деп көп айтышты, бирок бул өтө кызык нерсе. Мен биринчи жолу жасадым. Done it before. Let's try it. Ооба, Джек биринчи ирет парашют менен секирди. Аны менен бирге улгайган рекордчулардын катарына кошулду. Баарынан коркунучтуусу эшиктин оозуна келген жер болду. Джек үйрөтүүчүнүн жардамында 4000 метр бийиктиктен секирген. You're floating now. Булутта учуп бараткандай эле болду, эч кандай ызы чуусуз, өзгөчө сезим. Ал эми достору башында сөз бергендей эле ылдыйда күтүп турушту. Көпчүлүк 92 жаштагы карыяны көрүүгө келишти. Ал жерге түшкөнчө коркуп гана туруп бердим. Бирок Джек Стефан жаш курак бул жөн гана сандар экенин далилдеди. Элдер мындай кызыктуу нерселер менен көбүрөөк алектенип, өмүрдүн ырахатын сезип жашоо маанилүү. Бул өзүңдү жаш сезгендей сездирет. Эң башкысы, коркпош керек. Like all you young guys, try things.